мына жан дүйнөнү азыктандырган жагымдуу музыкадан кийин биз эфирибизди улайбыз. Буга чейин соц тармактарда айрыкча TikTok платформасында кызуу видеолору тарап, эң сонун көп көрүүчүлөрдү көп көрүүчүлөрдү топтогон жана дагы Газан кайман аты менен таанымал Константин Ава, Константин Жуковтун Абу бандиттери менен көптөгөн миллиондогон көрүүчүлөрдү топтогон 3 кыргыз кызы өтө элдин популярдуу болуп кеткен. Ал кимдин кыздары деп турсаңыздар, Кыргыз руху фольклордук тобунун жетекчиси, маданияттын мыкты кызматкери Орозбек Кашкаев жана Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, ырчы, аткаруучу Гүлназ Бекбозун эжекелерибиз, агайларыбыз. Кош келипсиздер. Кош келипсиздер. Кош келдик. Бул жак болсо Жеңишгүл, биз Айдок деп таанып калдык, Айда ана. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы. Кандайсыздар ана? Маанайсыздар кандай? Жакшы. Күз келип, күздүн 15-чи күнүндө отурабыз. Деги эле күзгү мезгил сиздер үчүн кандай болуп турат? Гүлназ, сизден баштайчы. Саламатсыздарбы, урматтуу пирамида каналынын көрүүчүлөрү, баарыңыздар менен бүгүн амандашып, саламдашып ушул эфирден жолугуп атканыбызга чоң кубанычтабыз. Анан эми негизи күз айлары өзү жакшы ай да, берекенин айы. Жазында эмнени сепсең күзүндө ошону аласың дейт. Түшүмдү жыйнага мал, кырманга дан толуп, элибизде баягы аманчылык болуп, жакшы күндөрдү ушул баардык адамдар негизи эле элибиз ушул жакшы күндөрдү өткөрүшүн ушул күзгө белгилейт дегендей. Кандай жакшы күндөр өтүп атат, кандай жакшылыктар болуп атат, үйдөн кыз чыгарып, келин алып, жентек той берип дегендей. Негизи эле күрдөөлүү күз өзү көп эле адамга жагат болуш керек деп ойлойм. Азыр болсо бир TikTokто көп көрөрман топтогон видеого көз чаптырбайлыбы, андан кийин маек бизди улайлы. Макул, анда эмесе биздин көрөрмандар үчүн бул биздин кыздардын бир жагымдуу видео түрмөгүн сиздерге сунуштайбыз, андан кийин кайра жолугушабыз. My name is Chicky, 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 Chicky. My name is Cha-Cha, clap, clap, cha-cha-cha. Chicky, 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 clap, clap, cha-cha-cha. Chicky, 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 clap, clap, cha-cha-cha. My name is Boom Boom, Boom Boom Boom. My name is Chicky, my name is Cha-Cha. Chicky, Cha-Cha, Boom Boom. Chicky, Cha-Cha, Boom Boom. Cha-cha, boom boom, clap clap, cha-cha-cha. My name is Lala, la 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 la. My name is Chicky Chicky Chicky. My name is clap clap, cha-cha-cha. My name is boom boom boom, Chicky cha-cha, boom boom. Мына ушундай бир жагымдуу маанай тартуулашты өзгөчө. Мен ушул жерден дароо биздин Орозбек агайга кайрылгым келип турат. Ушул учурда кантип көнүп келдиңиз? Сизди мындай сүйрөп келип деле ортого коюп койгондой болуп калды да. Туура айтасың. Биринчиден эл журтубуз менен саламдашып алалык. Кутман таң баарыңыздарга, урматтуу кыргыз элим. Ар бир күндү кандай жакшы маанай менен баштасаң, ошол күн бою өзүңө жакшы бир маанай тартуулайт болушуң керек деп ойлойм. Анан эми чындыгында ошондой, өзүм бул жаз айлары болсо керек, же понедельник, же четверг, кыскасы футбол ойнойбуз кечинде өзүбүздүн курдаштар менен. Футболдон келип анан Англия футболун көрүп отургам. Эми сиз өзүңүз айткан Айдок дегендей мен жожо деп коем. Анан папа ошону тартылып коюңуз деди, байлагандай болуп калды, кой уят болот деп атып эптеп. Анан эң жеңили сеники деп атып тарттырган. Анан эми биринчи жана акыркы болсун деп эметкен, бирок кээде байкатпай баягы тартып ийип атышат. Анан эми баягы көрүүчүлөр ар ким ар кандай кабыл алат, ар ким ар кандайсын айткен. Чындап келгенде баягы жардам деп коебу же поддержка деп коебу, эми кыздардын өтүнүчү менен тартылганбыз. А бирок эң жеңили ненебиз алып алыптыр, менден ошону алмак мынау дегенде. Анан эми анан бул боюнча азыр элдин баары эле баягы ушундай соц сети деп коебу, ушундай тармакта отурушат окшойт да. Эртеси күнү жол жүрүп бараткан деле менин футболисттерим
мага жибере баштады. Ой, Орозбайке дей баштады да өлдү дедим яга. Деп анча-мынча жол жүрсөм нарында классташтарын жибере баштады. Мен сага. Андан кийин эле анан үчүнчүнөн папа эмеге кирсеңиз, Instagram'a кирсеңиз, мына түндөгүз кандай болду деп айтты. Эм көргөн жокмун бирок эме. Анан баягы биз тойлордо жүрөбүз, барсак тааныгандар болуп калат. Саламдашат, ой сизди кызыбыз туурай баштады дегендер болду. Эми кыскасы баягы эки сулга кичине поддержка кылып койгул деген нерсе болчу. Анан кээде ар региондорго чыгып калабыз, туугандарга чыгып калабыз. Маалыматты айтып койсуңар, жакшы эле экенсиңер, түндө кыздарыңардан көрдүк дегенде мындай мен буларга айтам, кичине мындай бир өзүм мындай мен өзү жан дүйнөдө мындай өзүбүздүн семьяны, жашоомду мындай көп ача бергенди көп деле жактырбайм да. Анан биздин баягы үйүбүздү, корообузду, жашообузду, эмне жеп атабыз, бүт баарын эле мындай элге маалымат кылып койду да. Анан эми бизди көрдүңөр ошондой эле. Ошону жейбиз, ошону ичебиз. Кечинде көңүлдүү болобуз дегендей. Футболдан келип алып, футбол ойнойбуз үйгө. Ооба, жанагы булардын тарткан студиябыз бар да биздин ортодо. Эки эшикти коюп коебуз да, булар силерин баратабы, меники бул меники деп ал жерге кыйкырып ойнойбуз. Энебиз болсо кинотеатрга кирип кетет өзүнчө. Биз болсо футбол залга өтүп кетебиз. Болду эми баарын айтып берейин. Болдубу? Эки сууга берелчи. Сиздерди баягы көргөн инсандар кечинде чарчап келгенде, чындыгында силерди көргөндө баягы жөнөкөйлүктү көрүп, баягы биздин жашообуз көрүнүп калды деп атпайбы, бирок жөнөкөйлүктү көрүп биздин көрөрмандар дейли, сиздердин көрөрмандар мындай өздөрү жыргап калат экен да. Ошол бир атмосферадан силер кандай ырахат аласыздар? Ошондой бир алкоолордон, ошондой сөздөрдөн. Чындыгында ошол видеолордон негизи эле айтып коет эмеспи, адамдын улуулугу жөнөкөйлүктө депчи. Көп нерсени жөнөкөй көргөзгөнгө аракет кылабыз, анан ал жерден дагы сонун бир учурлар болуп калат үйдө отурганда дагычы. Анан ал маалда телефон колуңда эмес, тартканга үлгүрбөй каласың, көргөзбөй каласың, жеткире албай каласың. Бирок ошентсе дагы жашообуздо кандай нерсе болсо ошону эле көргөзөбүз, эч нерсесин жасабайбыз, эч нерсесин и бул жаман экен алып коелу дегендей деле болбойт. Чыкпай калсак бизге жаза башташат, каяктасыңар, жоголдуңар, эмне болуп атасыңар, сарсан болуп атабыз деп. А биз өзүбүз деле айтып калабыз, толук кандуу блогерлерге деле кирбейбиз депчи, анткени блогерлер ар бир кадамдарын тартып турат да. А биз болсо унутуп калабыз да чындыгында, эжебиз деле урушуп киргизбейсиңерби, мынтпейсиңерби, динтпейсиңерби дегенде, анан мейли андай киргизиш керек окшойт. Чындыгында адамдарга бул биз дагы эми түшүнүп атабыз, аябагандай бул кызыктуу экенчи. Позитив тартып айтып анан акыркы күндөрү эмнегедир видеолоруңар мурдагыдай көп чыкпай калды окшойт э? Ошол тууралуу дагы билсек. Жетпей да деп ооба, чынында көп айтышат, акыркы убакта чыкпай калдыңар. Өзүбүздүн эле апабыз айтат, силер что-то аябай жалкооланып баратасыңар деп. Чынында муну мойнубузга алабыз. Азыркы учурда ошол мурун эжебиз күйөөгө тейлекте жаныбызда болуп, бизди уктап жатсак да тургула тартабыз ошончо да, анан азыр экөөбүзгө кудай берип өзүбүздүн комнатабызга кирип эле анан ошол боюнча тартылбай калат кээде. Кээде эжебиз атайын үйүнө келет, баласын көтөрүп алып, кой тарталы деп. Анан азырынча ошол буюрса жакында колго алабыз. Жаңы идеялар бар. Силерди биз тобу менен кыргыз элине кеңири, биздин баягы улуу муундаларыбыздагы бир жүрөгүнөн орун таптыңыздар да, баягы айтайын дегеним ошондой ошончолук деңгээлдеги бир видеолор алдыңкы убакта чыгат турбайбы деп эсеңиз? Ооба, чыгат буюрса. Ошол убакта аябай өлү тартчу экенбиз, азыр да отуруп алып көрөбүз да, моуну өлү тартчу экенбиз деп. Анан буюрса сиз айткандай алдыда жакшы эмелерибиз бар, идеяларыбыз бар, буюрса тартканга аракет кылабыз. Гүлназ эже, сизден сурайынчы, баягы элет жерде кайын журт деген бар, тууган урух деген бар, улуу муундагылар бар. Анан ай Гүлназ, жана кыздарыңа айтчу эле, анан кичине мындай өздөрүн кармашсынчы деп сиздерге мындай сын пикир айтпайбы? Эми андай жолуккан жерде мисалы көп адамдар менен жакшылыкта эле жолугуп калсам, жайылда баргана жолугуп калсам, жакшы сөздөрдү угам алардачы. Ушул кыздарыңар, ой кыздарыңар аркылуу көрүп эле, кыздарыңар мынтип элге позитив тартуулап, анан сонун видеолорду тартып десе, баягы өзүм чечиме сүйүнүп калам да. Могу соц тармактарда булардын жанагы видеолорунун астына, анан кээде ушулармалардын өздөрүнүн бир жакшы жагымдуу видеолорун, анан могу кечээ жакында эле ушул азыркы көрсөткөн
4-5 тартылган видеону Facebook'a бөлүшүп койшкан экен бирөөлөр. Анан мен үчүн кызыктайм, кандай элдер кандай жакшы жазып атышат болду экен деп. Анан көпчүлүгү ошо соц тармактарда туура эмес сөздөр көп ушактан жазышат. Улуусу деле жазат, кечүүсү деле жазат. Анан мени көп таң калдырган нерсеси көбүнчө эркек балдар жазат да эмнегедир. Буларга негатив комментарийлерди ошо эркек балдар жазат. Анан алардын өздөрдүн баг эмесине кирип, булар кандай адамдар болуп кинип карасам, жап жакшы эле балдар. Же буларды же көрө албасын билбейм. Же баг адам кээ бир адамдарда болот да, өзүн колуңан келбейт, бирок бирөөнүн жасап атканын көрө албаган бир кээ бир көрө албас. Биздин өзүбүз негизи эле ачык айтыш керек, кыргыздын өзүндө бул көрө албастык бар, өзүнүн канымызда бар да. Ишке сынчы көп деп коет да. Анан ар бирине мурда булар жаңы элге чыгып таанылып келаткан ар биринин комментарийге жооп бере берип, өзүмдүн нервимди да коротуп, буларга да айтып ошентип берет элем. Анан азыр кичине баягы сабыр толуп калдым, булар айткандай, эми алага ар бирөөнү көңүл бура бересизби депчи. Анан эгер мен мына ушул жашка келип, чыгармачылыкта канча жыл жүрүп, бирөөдөн бир жаман сөз уксам көпкө ойлонуп жүрө берет элем да. Анан булар үчүн эне болгондон кийин жан тартат экенсиң да. Анан ошону ар бирине жооп берет элем да. Анан эми азыр көпчүлүгүнө деле жооп берип, баягы көзүмдүн сыртына карап эле өтүп кетчү болдум, окуп укпай элечи. Анан бирок баягы жазууга туура келди эми ошо Facebook'ка. Ушул биз эми бул жерден видеону тарттык эми. Кыздарыңар макул, кыздарыңар, эне атаңар, ата энеңер эмне болуп атасыңар силер? Өзүңөрдөн кетип деген сөздөр бар да анан. Эми биз элге позитив тартуулайлы деп эле бул кыздардын сунушун четке какпай тартып койдук. Эми ал жерде бирөөнү эметкен жокпуз. Бирөөнүн аброюна шек келтирген жокпуз. Бирөөгө туура эмес сөз сүйлөгөн жокпуз. Жөн гана ошону тартып көрдүк, анан жазып койдум эми астына. Ушинтип мына мен сахнада канча жыл жүрөм, оңой көрүнгөн менен вот тартылыш, ошону туурап тартылыш өтө кыйын экен. Анан жөн деле өзүңөрдүн деле үйүңөрдө отуруп деле жөн эле тартылып көргүлөчү деп жаздым эми. Көрсөңөр кандай болот экен мен. Баягы оңой көрүнгөн менен мындай ошо нерсени туураш, ошо нерсени кылыш эми мончалык биздин астыбызда мончалык чоң камера туруп аткан жок да, жанагы тартып аткан. Булардын деле телефону туруп атат астыбызда. Ошого деле ошончолук сүрүү деле ошонун ал деле биз жанагы видеону бир жолу же эки жолу тартылып деле ошо менен бүтүп калган жокпуз. Аны тартканга чейин канча күлдүк. Тартып атып өзүбүзгө жакпай калып, кайбыр болбой калыптыр. Бирибизди анда баягы тартып атканда өзүбүздү карайбыз да. Ай мен эми муяктан болбой калыптырмын деле кимибизге жакпай калса, кайра-кайра тартып атып, мен же бир канчанчы бир 15-чи же 20-чы видеодо анан жанагы видео даяр болду да. Агайдан суроо келтирет ага, агай. Сиз баягы улууму мындай айтканда баягы СССРдин убагын көрүп калдыңыздар да, ошонун тарбиясын алып калдыңыздар. Анан азыр эми баягы кыздарыңыз аркылуу, балдарыңыз аркылуу жаштыктын демин мындай сезгендей болуп атасыз да. Жаштыктын деми кандай экен? Булардын доору кандай сүрүлүп атыптыр азыркы жерде? Эми туура айтасың, менин жаштыгым менен булардын жаштыгынын ортосунда асман менен жердей. Биз эне атанын көз алдында чоңойдук. Мен анча мынча нерсени буларга айтам да, мындай дегиндей депчи. Жанагы сын көз караштар аркы берки дегендер бир телефон менен байланышып атпайбы, ошо телефон дегенди мен вообще карабайм, кирбейм дагы, түшүнүгүм да жок. Мага келген звонокко жооп берем, мага керек болсо чалам. Анча мынча жана Facebookту карап коем. Анан башында бала деген бала энеси кичине ар ким менен жашыбанып түнчүрдү, мен кирип айтып коем, ой сага нерв керек, нервди коротуп эмне кыласың? Кыздарыбыз болсо ошондой эле айтчу, ой мындай эле толтура болот, силерге көңүл бөлбөгүлө деп көрсө, булар ошондой нерсеге мындай даяр болот экен да. Азыркы жаштар, азыркы коом ушундай жанагындай бир көрө албастыкка, ушакка, сөзгө дегиндейлерге баарына даяр болот экен деп көрсөтчү. Ошон үчүн жанагындай кадамга барып аткан ушул окшойт. Анан эми сиздин суроо боюнча биздин жаштык менен булардын жаштыктын айырмасы асман менен жердей. Мен өзүмө салыштыруу айтам, биз баягы буларга деле азыр энеси экөөбүз айтабыз го, силер өзүңөрдү баягы жаш адамдай бир чоңоюп калдык, жигит жандаса биз башкача болуп калдык дебегиле. Силер мына биз үчүн баласыңар, баласыңар дагы эле контролдоп, катып контролдоп дегенде катышып кетишет булар эжесинин үйүнө. Анан дегенде мындай эл көзүндөсүңөр деп баягы айтасың. Эми эл көзүндө баягы силер азыркы жанагындай соцсетке чыгып атканда эмес, негизи эле жашоодо эл көзүндөсүңөр дегенин кызы
Bunun kızı dep bayağı köp nerse айтат ошондон өзүңөр сак бол, тарбиялуу бол, адепти бол деп анан жанагы тартуу боюнча булардын колу бош айтасыздар. Күз келди, жигит деген жандап калды, дос деген чыкырат, тойлору болот, булардын курдаштары бар дегендей кыскасы. Өзүбүз да көрбөй жүрөбүз бир жумадан бери деп. Силерден бир нерсе бергим келип турат, бир нерсе байкап калган окшойт үйдөгүлөр, я. Байкабай да байкайсың да, байкабайсың айла. Машинелер пепилдеп келип, я, же гүлдөр ыргып калып атабы. Эми ошол нерсени, мындай нерсени туура айтасың. Мен ошол жанагы машина пепилдеп өткөн, мен мындай айтам да. Тек эле кыздарга эмес, тек эле мындай жигиттерге айтам да. Азыр коом бөлөк. Мен кыздарга айтам. Эртеден кечке убакыт тап, сейилде жүр. Кошуна деген нерсе бар. Эртең бир айтат, "Монукуна машина тынбай койду." дегенде мындай. Мен айтам, аяна жок, бирок баягы редке болсун. Жигиттерге деле айтам да, канча жерлер бар, эс алып, анан бир мактаныч кылып бир эшикин алдына барып пипилдетип анан килтеген гүлдү көтөрүп анан мамалакты көтөрүп алып, мисалы үчүнчү, андай нерсени бөлөк жактан деле кылса болот. Бул баардык жаштарга. Жок, негизичи, анан эми бул эми сүйүнүч эмес, мактаныч эмес да, бул баягы коомго болгон тарбия, кошуналарга болгон көз караш дегендей нерсе. Анан эми жигиттер менен жандайт, анан баягы өзү деле кыздар үйдөгү да биз ушундай эле ачык эле айтабыз да, бир жигитти же бир баланы жактырып калса эле ал сенин мындай түбөлүк баягы сүйүүң эмес, же болбосо сен уланып кеткен жашооң эмес. Жашоодо көп достор болот, көп жакшы балдар болот, беш кол тең эмес дегендей, анан турмушка чейин баягы жакшы адамдар менен достошуп, мамилени билип, андан кийин анан өзүнөн өзү эле акырын баягы сүйүүлөр жакындай баштайт. Биздин опытка салгандачы, күкөйм э. Азыр болсо канча жигиттин эме жигиттин арасынан өзүм чыктым дегендей кеп да. Келиңиздер, кыздардын баягы акыркы кездерде баягы сиздин улуңузду узаткандан кийин дагы ырдап калган дагы жайларын көрүп калдык. Анан тиктоктон дагы көрүп, инстаграмдан да көрүп каласыз баягы сиз комуздун коштоосунда кыздарыңызды ырдатканыңызды дагы. Жанан баягы тикток жылдызы, инстаграм жылдызы экенин билип атабыз. Эми ушул жерден баягы эфирден ыр жаатынан көрбөйлүбү кыздарыңызды? Сиз коштоп берсеңиз кыздарыңыз ырдап бере алабы? Ырдап биздин маанайыбызды көтөрүп беришет экен бүгүн. Анан келиңиздер, микрофонду карап алабыздар, э? Үнүңөр даярбы? Жок, ортого ушундай карап алсаңыздар эле болот. Эми ал ырды ушул жана тиктокко жүктөлгөн чогуу ырдаган кыздар болуп, чогуу ырдаган ырды деле даярданып баркер кылып эле кандайбыз ошондой тартылып ошондой алганбыз. Анан азыр эми чынын айтсам даярданбай эле келдик. Булар улуу кызыбыздын үйүнөн келди, биз өзүнчө келдик дегендей. Анан эми булар эми өзүлөрү ырчы эмес, бирок аракет кылып көрөлү эми. Жок, биз баягы кызыктуу болот да, жандуу, эч бир даярдыгы жок болгон э. Эми казактын үкүлмай деген чыгармасын шыгырдаганбыз, ошол чыгарманы аткаралы э. Эйбайлы, келиңиздер э. Эки жаксы бириксе гүл эмирдей, махабатты жаркырар шамшырагы. Өткендин да кеткендин сурай келим, Калкатасы аулы аман ба деп. Кирегидейлини бой
koymak turar. Gebeşilik jigitke koymak turar. Algan jarı jigittin jaksı bolsa talşınıkta iyilip oynap turar. Баракенде, кол чабаларыбыз ону дейбиз. Мыкты, чындыгында же өнүңүзгө береке, мыкты. Кыздардан сурайлы, эми кыздарга баягы микрофонду берели, жанатан бербиз, напабыз, атабыз, баягы өзүнүн таалим тарбиялык жаатын да жакшы айтып кетет да. Эми силердин дагы жаштыктын дейми деп айтпадыбы? Бир өзүнүн ордундагы азыркы учурда мындай Тайманбай айтып калбадыкпы? Бизде эле эмне видео тартып атабыз, силерди звезда кылып атабыз деп мындай өзүнүн ордундагы жообуңарды берсеңер болот. Келгиле. Өзүңөр дегиле видео тармагында, тартуу тармагында канчага чейин болобуз деген бир ишенич, мындай күтүү, мындай жеткенде звезда канчага чейин болосуңар? Ооба, сонун суроо болду. Чындыгында эми азыр болсо мынтип кечке мындайча айтканда биздин формат пародия болуп калбадыбы? Пародия менен эми алыска чейин дагы барбайбыз дегенде күйөөгө тиебиз, аяктан эми эжемди деле көрүп атабыз, тартыла албай калат. Кайын журт деген бар экен, э, туурабы? Ошондон улам түшүнүп атабыз бул нерсени дагы. Ошондуктан башка проекттерди дагы чыгарып, башка проекттерди дагы алып кеткенге азыр ошонун үстүнөн иштеп жатабыз десем жаңылышпайм. Эки сулуу проекти бул өчпөйт. Эки сулууну бундагы башка жагынан да көргөздүргөнгө, башкача бир форматта, башка бир пародия эмес, башка бир жерде көргөздүргөнгө дагы азыр аракет кылып жатабыз. Жеңиш мырза, ай мырза дегенде баягы жеңиш дегенде эле баатырлар мырзалардын байрамы катары элестетилип калыптыр да. Келгенсе сизден дагы бир ойлорду калы, пландарды калы. Айдок айткандай, чынында пландарыбыз көп алдыда, чынында эки сулуу дегенди буюрсатты, өчүрбөгөнгө аракет кылабыз. Айдок айткандай жаңы форматтагы проекттерди көрсөткөнгө аракет кылабыз. Балким кичинекей чоңоюп келаткан бөбөгүбүзгө эки сын беребиз деп. Азыртан ашыкта жүрбөйбүзбү эми эметип үйрөтүп деп коеюн болсо. Буюрса аракет кылабыз. Кичине кийин турмушка чыгып кетсек деле баягы эки сын баракчаны алып барганга ошо буюрса жаңы идеяларды көрөсүздөр. Тиги чоңоюп жаткан бөбөгүбүз деп калбадыңарбы? Атантай канча ай болуп калды, кандай чоңоюп жатат, анан багышканда багышып бир аз мындай өзүңөргө оптоптоп жатасыңарбы? Азыр 3-3 жарым ай болуп калды. Анан ой багышабыз келиңиз деп баягы 1-2 саат көтөргөндө эле уже монтип кыймылдаганда эле шайыбыз кете эле анан эжем акыры минтип түртүп бере калабыз. Жакшы чоңоюп атат, торолуп калды. Күлөт дегендей. Жеңишгүл мырза деп эмес, себеби баягы сизди азыр карап турчу абу бандитте мынтип баштайсыз го, ошол көрүп мындай элесине көзгө көрүп кетти. Ошондон бери кыскача мынтип кетпейсизби? Атыңызды толуктап дегенде сөзүңүздү мындай чын эле мен мырзамын дегендейчи бир келиңиз. Турайынбы? Экөөбүз мисалы салам алейкум дегенде аты жооп берип койбойсузбу ага мисалы? Азыр чилкиң келбей. Мисалы мен Жеңиш мырза көрүнүп атам. Кесип коюрат. Азыр эң сонун ушул эки сулуунун TikTok видеосу бар. Азыр кыскача ушул видео түрмөктөн кийин маегибизди улайбыз. Айзура, мен төлөйүн да? Кандай төлөйсүз? Төлөйсүңбү? Ай биз деген ар бир стаканга качып бересиз да, нааразыбы? Сен мени акча дегенде ойлойсуң, э? Ай, сен деле иттин акчасын лакылдатып алып кетесиң го?
Мына ушундай маанайда улан төрөбүз, дагы деле болсо сиздер үчүн бүгүнкү биздин төрүбүз кенин баягы ашылып чашылып отурсаңыздар болот демекчимин. Бул жакта сиздерге бир кызыктуу суроолор дайындап койгонбуз. Сиздердин тилиңиздер менен айтканда хором, хор менен жооп берсеңиздер да болот. Мен сиздерге 10 суроо дайындап койгом, ошол 10 суроого жакшы деңгээлде жооп беребиз дегени. Сиздерге суроо башталды да эмесе. Сиздер көрө элек жер. Көп эле. Варианттар көп, э? Мен менен бир эмес, э? Көп эле. Сиздер сүйгөн тамак. Суп, шорпа. Оо, папам шорпа суюк тамак жеп. Жакшы. Сиздер колдонбогон сөз. Жок, колдонбайт. Сиздер тартпаган видео. Eski videolar tartılıyor. Eski videolar tartılıyor. Yaxşı. Sizler ırdavağın ır. Irdavağın ır? Irdavağın. Göle desem. Göle. Başına ayıracağın göle. Ta, gettik. Uşunda ulan tebiraz. Sizler barbağın toy. Kanday toy varlı ister. Orustarın toyuna varlı. Göle de Orustarın toy. Ay, ben bilmiyorum. Orustarın Sizler varlık et, sizler varlıktır. Yaxşı. Siz ayda ayda elek maşine. Siz ayda uçuşlar da. BMW. Hammer. Hammer. Jeep. Siz içelek susunduklar. Sizler içelek. Alkogol. Gövele. Gövele. Sizdeki ilgilisiniz. Alkogol. Jakşı. Sizler... Sizler körelik kino. Tak. Körelik. Barın kino. Körelik kino topçu. Topçu? Değil mi? Bizde körelik kino demek tartıldık. Tartıldık. Sizlerden Uran. Uran da. Yemi Uran'dar gövele. Мен көбүнчө ушул нерсени айтам. Алтын башың аман болсо, алтын аяктан суу ичесин деген нерсени көп колдонам да. Бул эми алтын башың аман болсун алтындарым. Демек алтын баш аман болсо, көп элге кызмат кыласың, көп элден бата аласың деген нерсе болуш керек деп ойлойм. Эң негизги алтын башың аман болсунчу деп коём да. Сиздердин баягы амандык экен, э, үйдөгү ура. Дагы эле ушуну улайын, бирок башкача форматта. Азыр микрофондорду коюп койсоңуздар деле болот. Төртөңүздөргө мен баягы сандарды айтам, ошол сандарга жараша кыймылдайбыз. Бир дегенде өзүңүздөрдүн башыңыздарды кармайсыздар. Эки дегенде жаныңыздагылардын башыңыздарды кармайсыздар. 3 дегенде мен сулуумун деп эки сулуу э айрыкча мүнүңүздөрдөн бери чыгарып 3 дегенде мен сулуумун деп эки бетиңиздерди сылайсыздар. 4 дегенде башка мына моюнга массаж жасап айлантабыз. 5 дегенде кол менен асманга так деп атабыз. 6 дегенде жаныңыздагыларга курсак айтып пип дейбиз э. Түшүндүңүздөрбү? Бул баягы жакта деп көрсөм тук так. Ана так деп анан алайсың, не кат деди. Бул баягы сиздердин унутчактыкты дагы жоё турган баягы курал десек болот, оюн десек болот, логикалуу эс тутумду жакшыртуучу. Азыр ошону сиздер эстеп туруңуздар. Дагы жолу айталам, э? 1 дегенде өзүңүздөрдүн башыңыздарды, 2 дегенде жаныңыздагылардын башын, 3 дегенде мен сулуумун дейсиздер, э? 4 дегенде башка массажчыбыз, э? 5 дегенде колду көтөрүп басманга так дейбиз. 6 дегенде жаныңыздагылардын пип үн менен, э? Пип. Башадыкпы? Кеттик анда. 1. Опа. 2. Опа. 3. Мен сулуумун. 4. 5 Tak tak 6 Pip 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 Oroz Michael signal жакшы иштейт экен э Дарок жакшы эми мен арганда айтышым мүмкүн ошондой эстеп калабыз так 4 3 2 Бай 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 1 5 Tak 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 2 3 Мен сулуу 8 8 жок. Азыр мындайча айтканда сиздерге көнүгүү болду. Мен азыр ким туура эмес жазып калса оюндан чыгат.
Orada kaysız üydün lideri katar görüyoruz. Mırzalıs biz de bir ekoz biripiz kettik. İki. Aydok bizden oyundan çet etildi. Dar role. Tak, üç. Miyam. Bir. Bir kettik. Bir. Beş. Altı. Orası mı ki sizce gelip kalmadınız mı? Pip boşta. Siz kuzak atıp bizim gülle seni at salmadınız mı? Çok benden aldım çünkü tatlı. At sal ne? Kızımın hatası oyundan çetletildi. Azır bizden Cengiz Gül Hayminin gülle seyecek evimiz kaldı. Hem sizler de görüyle. Kana gittik. Bir. İki. Üç. Miyan solum onu. Dört. Beş. Tak. Altı. Bir. Beş. Gülle size çekiyoruz sevgili kalla. Cengiz Gül Mırza bugün ku. Cengiz Mırza. Жакшы. Жеңишкүл айым сизге баягы ырасылык билдиребиз. Ушундай жеңишти тартуулап бергениңиз үчүн сизге эфир бүткөндө сизге белек беребиз. Мен дароо эле айтып коюп атам, жеңишкүл айымга центрдан борбордун так ортосунан 2 комнаталуу квартира 2 саатка. Азыр болсо жан дүйнөнү азыктандырып жандуу эжекебизден угалбайбызбы? Ушундай бир маанайдын алкагында эжем аягында коштоп берет окшойт жакшы бир музыка менен. Эми Надырбек Алымбеков агайыбыздын сөзүнө жазылган Майра Керимкызынын жакшы бир керемет чыгармасы бар, Бар болгула деген. Ушул жакшы чыгарманы жалпы ушул азыр бизди тыңдап аткан, бизди көрүп аткан ушул Пирамида каналынын көрүүчүлөрүнө арнап аткарып коеюн. Ай баракелде келиңиз. Buyurup ulu göçtü, varın her zamandaştı.
мыкты чынды кандай эже, мыкты чыгарма болду. Сиздер дагы бар болуңуздар, аман болуңуздар, эч качан картайбаңыздар. Ошол кыздардын сый-урматын көрүп, мыкты ата-эне болуңуздар деген тилегиңизди. Анан Пирамида телеканалынын атынан жана баягы тамаша катары айтып кетпедикпи? Квартира бере албасак дагы, ичкенге жагымдуу бир суу ичсеңиз дагы, ушул биздин каналды эстеп жүрүңүз деп, Жеңишкүл айымга Пирамиданын кружкасын тартып алып алды. Ошол эми бардык үйлөрүн атынан Орозбек ай сизге берет окшойсуз эркин микрофон келиңиз бир каалоо тилектерди айтып анан эфирибизди жыйынтыктайлы. Эми жана бүгүн эфирге келгенде жакшы айттың 15 сентябрь бул өзү арыктоонун күнү деп мага жакты. Демек бүгүн кечке тамак ичпей көбүрөөк басалы. Кыймылдап алалы деген жакшы нерсе. Анан жалпы жондон элибизге тынчылык каалайм. Жана мен айткандай ар бирибиздин алтын башыбыз аман болуп, үй бүлөсү менен бирге болуп, алтын аяктан ошо суу ичип жүрө берелик. Дастарконубуз дайыма жакшылыкка жайылып турсун. Жана башында айтылгандай ушул күз айы бул эми токчулуктун, ырыскынын, ынтымактын, берекенин, молчулуктун кырман толо ушундай бир Кырыскынын айы деп бекерден айтылбаса керек. Ак тоонун карды жарылган берекелүү күз айы дайыма элибизге токчулукту, ырыскын алып келе берсин. Ар бир үйдө той болсун, майрам болсун, жакшылык болсун. Ушул элибиздин кадамы түз, сүйлөгөн сөзү орунду, айткан акыл кеңеши ушундай бир жакшылыкка жетелеген жан достор бири бирин аяшпаган жакшылыкка үндөшкөн жакшы күндөрүбүз көп болсун. Рахмат. Ошо элибизге дайыма тынчылык каалайм да. Ынтымак каалайм. Рахмат. Айтабы дагы. Рахмат. Ырасылык билдиребиз агай. Үй бүлөнүн атынан сиздики баягы жетиштүү болот болуш керек деген ишеничте болуп турабыз. Андыктан эки сулуу сиздердин чыгармачылыгы ийгилик каалайбыз. Сиздердин үй бүлөңүзгө бекем ден соолук, ар дайым бар болуңуздар, биз менен ар дайым кызматта болуңуздар деген терең ишеничти баса белгилегибиз келип турат. Сиздерге дагы бир чоң рахмат, ырасылык билдиребиз. Чоң рахмат. Азыр бизде конокто эки сулуу деп таанымал болгон эки сулуубуз келди жана алардын ата-энеси кыргыз рухуу фольклордук тобунун жетекчиси, маданияттын мыкты кызматкери Орозбек Кашкаев жана Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, ырчы, аткаруучу Гүлназ Бекбосун кызы бизде конокто болду.